Баарыңыздарга салам, кутман күн! Биз мамам экөөбүз бир жолугушууга баратабыз. Ооба, мындан кийин жакшы бай-байча болуп, балдардын жакшылыгын көрүп, аман болуңуз, оорубаңыз. Сизге чоң рахмат. Ошко барганда аябай Ай, ана кызым сартайып кетти. Эмне, аябай жакшы болуп алдыңыз өзүңүздүн кызыңыздан. Эле жакшы. Болсун, сыйлыктарың көп болсун, андан да көп сыйлыктарды алып, медалдарды алып, эл сыймыгына жарап, кыргыз элинин, биз ошол апалардын сүймөнчүгү болуп жүрө бер, сүйүктүү кыз болуп. Кудайым узун өмүр жаш берсин, бакыт берсин, бак жолдоруң ачык болсун. Кудай сени өтө сүйөт, өзгөчө сүйөт деп дайыма айтам го. Сага баталар, жакшылыктар өзү эле келе берет. Кудай сени жакшы көрөт, биз да сени жакшы көрөбүз. Сонун жолугушуу болду, маанайым көтөрүлүп калды. Апам менен сагынычыбызды жазып, сүйлөшүп, баарлашып, мага кеңешин берип, батасын берип, анан мамамды үйгө салып жибердим. Азыр жумуштарым менен кетип баратам. Башка колдоочу апаларым менен дагы буюрса жолугушум керек. Оштогу, Жалал Абаддагы колдоочу апаларым, буюрса, ноябрдын 5-6ларында Ош шаарына барам, жолугабым сиздер менен дагы сөзсүз. Ошо өлө бактылуу болуп атам. Ушундай сонун апаларым бар, эжелерим бар деп. Ал бүгүн бизде Эрасыл менен Аянанын үйлөнүү тою. Биякта катышуучулар. Эфир жиберип алмаңыздар, так что бүгүн кызык болайын деп тур. Димаш өлең айтат бүгүн. Нормально, нормально. Сен жата сал.